Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден бир жакшы өспүрүмдөр алмаздан сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Алмаздан маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Эскерте кетебиз, эки өспүрүм чыгат бул чыгарылышта. Биринчи номерге көңүлүңүздөрдү бурабыз. Алмаз, ассалому алейкум. Ассалам. Саламат, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Өзүңүз. Жаныбар өтө күчтүү, бир башкачасы чыгат го. Өзгөчө өспүрүм, ака. Өзгөчө чыгарылыш болот экен да. Өзгөчө. Алапар деп коебу, ошондой. Ооба. Эмес чыгат экен да. Алапар, ака. Бою дагы бир мындай, кабактары бир чоң аттай эле экен, жаныбар. Ака, боюям 1,63. 63пү? Мунун жашына келсек, жашы полторашка, ака. Полторашкабы? Кунан дагы боло элек. Кунан дагы боло элек, жазга кунан. Жазгылуу тишини. Көрсөтүп коелу, ака. Көрсөтүп коелучу анда. Мынакей. Кулун тиштери. Мынакей, ака. Чекедеги тиштерин мына тартып коеюн, чекесин, кулун тиштерин. Мен полторашка мындай чоң көрө элек элем, ака. Көкүрөк башкалак, бир аттай эле экен жаныбар. Ооба, ака. Бою 63 дедиң. Бою 63. Породасы кандай болду эми мунун? Породасы Россиядан келди, ака. Россиядан келдиби? Ооба. 5 күн болду бүгүн келгенине. Жаңы келиптир да. Ооба, жаңы келди. Мынакей, көрүп турасыздар аллапарды. Буга кайманат койдуң, койбодуңбу, Алмаз? Ака, эми кайманаты өзү эле айтып турбайбы. Алапар эле. Алапар эле. Мына башындагы бийик азоо бул. Азоо, ака. Эми жипке үйрөттүм. Агам үйрөнө элек. Сүрүп кетип атпайбы. Ошо козуну эме салып койдуңбу? Ооба, салып койдум. Казыктар таза, туяктары. Туяктары жок, ишик бишиги жок, баары таптаза. Мына жерде машинада сыйрылган жерлери бар экен, э? Ооба, ака, ошо машинада кичине сыйрылып таркан. Мына кабакты көрүп турасыздар, 63 өлчө болот. Ооба. Казыктары, туяктары таза дедиң. Баары таза, ака. Эми мунун, өспүрүмдүн баасын канча коесуң? Ака, баасын эми мен келгенине карап эле коем. 3800. Келген баасына карап Ооба. туруп 3800 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а? Сүйлөшүүлөр болот. Муну менен дагы бир жакшы өспүрүм чыгат дедиң. Күчтүү бар, ака, бунун. Күчтүү. Мына биринчи номердегини көрдүңүздөр, чаткая алды аркасын көрүңүздөр. Жаккан болсо, Алмаз менен байланыша бересиздер, туугандар, бизден алыстабаңыздар. Бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номердеги өспүрүм дагы чыгып калды. Мына тору кашка өспүрүм чыгат экен. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Кайсынысы жакса, байланыша бересиздер. Экинчи номерде ушул тору. Тору кашка. Тору кашка. Бул дагы өспүрүм. Ооба, бул дагы кышта, ака, мына. Бул бышты. Коем, ооба. А, бул тишини сүрүп тур, э? Тишин сүрүп баштады. 3 жаш. Ооба, 3 жаш. Бул да Россиядан келдиби? Бул да Россиядан келди, ака. Бычымды берип тур буга дагы жаныбарына. Жакшы, ака. Көкүрөктөрү. Бул да азобу же миндиреби бул? Ака, бул дагы эле азоо. Бул дагы эле азобу? Ооба. Кабактары. Үйрөтүп алат да. Казыктар таза. Ооба. Артыңкы эки туягы ак, алдынан дагы бирөө экен. Бунун бою канча чыгып калат? Мунун бою, ака, 65 плюс. 65 плюс. Ооба. Бул бир аз арыгыраак экен, э? Ооба, бул бир аз арыгыраак келип калды да. Жаңы келиптир да көбү тең. Жаңы келди, ооба, жипке эми. Тээп тиштебейт. Тээп иштебейт, ака. Колго үйрөнүп калды мындай жетеке. Ооба, бир аз үйрөнүп калды. Жебичине жооп бересиң. Жебичине жооп берем. Мындай бастырып, бир бастырып койсоң эми. Басыгын дагы көрүңүздөр. Мына кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Буга кличка коюлду, коюлбадыбы? Ака, буга кличка Каражал деп кличка коюп койдум. Каражал. Ооба. Мына кыска маалымат жеткирели анда, а? Ооба, ака. Бунун эми Каражал дедиң. Бышты. Бышты, ака. Наракка бурсаң, мындай чаткаяктарын, көкүрөктөрүн тарттык, мына баш кабактарын тарттык. Мына алдынан, артынан тартып көрсөтөлү, токтото берем. Бул эми быштынын баасы канча болду? Ака, быштынын баасын эми 4000 доллар кеми бар. 4000 доллар кеми бар. Ооба. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Болот. Номерлериңи айтып өтсөң. 772 менен. +996 772 менен. 77 13 93. 77 13 93. 93 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен. Чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар. Кайсынысы көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер Алмаз менен.